интернет сайттарынан мене маалыматтар менен баштағы баштайбыз иимдин ички иликтөө кызматынын начальниги скандарбек көчөрбаев менен кадрлар башкы башкармалыгынын башчысы болот имангазыев адистештирилген коргоо кызматынын жетекчисинин орун басары раиса касанова кызматынан алынды бул тууралуу иимдин маалыматчылары кабар таратты андагы маалыматтарга таянсак аталган жетекчилердин үстүнөн иимдин ардагерлеринин жана кызматтан мыйзамсыз кол жууган кызматкерлердин жоон тобунан арыз түшүп андан соң атайын комиссия бул жогорку кызматтык адамдардын ишмердүүлүгүн тыкыр текшерүүгө алышкан кызматтык териштирүүнүн жыйынтыгында алар бир канча мыйзамдарды бузуп ар кандай кемчиликтерди кетирген иимдин ички тартибин уставын бузганы кызматкерлер арасында мыйзамсыз акча жыйноолорго коркутуу үркүтүүлөргө катыштыгы бардыгы кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалангандыгы ачыкка чыкты деп айтылат иимдин маалыматында кошумчалай кетсек аталган эки жетекчи тууралуу иликтөөнүн материалдары прокуратурага өткөрүлүп берилген чек ара кызматынын билдиргенине караганда аскар шадыев кыргызстандын чек арасынан чыккан эмес ага айыбы угузулган тергөө жүрүп жатат бул тууралуу укмкнын төрагасынын орун басары асылбек кожобеков жогорку кеңештин жыйыны учурунда айтты президент коопсуздук кеңешинде коррупцияга каршы күрөштү күчөтүү тапшырмасын бергенден кийин эртеси жогорку кеңештин бөлүм башчысына кылмыш иши козголгон мен кесиптештеримден сурагандан уялып жүрөм деги аскарбек шадыев кайда деген күч органдарынын башчыларына депутат рыскелди момбеков башкы прокурор бул суроого укмкнын жооп берерин кылмыш ишин тергөө прокуратурада эмес экенин айткан сооронбай жээнбеков президенттик аппараттын соттук реформа жана мыйзамдуулук бөлүмүнүн башчысы кызматына санжар исабаевди дайындады бул тууралуу аталган аппараттын басма сөз кызматы билдирди исабаев санжар мамадиярович бир миң тогуз жүз сексен биринчи жылы туулган эки миң төртүнчү жылы кыргыз орус славян университетин аяктаган юстициянын үчүнчү класстагы кеңешчиси эки миң бешинчи жылдан эки миң он бешинчи жылга чейин жогорку соттун аппаратында улук референт улук консультант бөлүм башчысы жана жогорку соттун төрайымынын жардамчысы болуп эмгектенген эки миң он бешинчи жылдан эки миң он алтынчы жылга чейин президенттин аппаратынын соттук реформа жана мыйзамдуулук бөлүмүндө эксперт болуп иштеген эки миң он алтынчы жылдын апрель айынан эки миң он сегизинчи жылдын май айына чейин бишкек шаардык сотунда судьялык кызматты аркалаган айта кетсек буга чейин президенттик аппараттын соттук реформа жана мыйзамдуулук бөлүмүнүн башчысы кызматын эки миң он бешинчи жылдын февралынан эки миң он сегизинчи жылдын он бешинчи майына чейин манасбек арабаев аркалап келген ал саясий жетекчиликтин ишениминен чыкты деген жүйө менен иштен алынган буга чейин арабаевдин дарегине ак үйдөн туруп сотторго кураторлук кылууда деген сындар айтылып келген бүгүн жогорку кеңештин депутаттары башкы прокурордун отчетун угушту жыйындын жүрүшүндө депутат мурадыл Мадаменов ар бир үйін үйүн текшерип көрүүнү сунуштады жыйындын депутат мурадыл Мадаменов ар бир үйін үйүн текшерип көрүүнү сунуштады мына борбордук бажынын бир үйін жетекчисинин үйүн көрүп жатасыңар кеминде миллион долларға құрылған үй силер мурдагы раим матраимов дегендин үйүн көргүлө ага чейинки директордун да үйүн көргүлө ар бир бажычынын үйүн текшерип көргүлөчү жашап жаткан үйлөр ошолордуку да ушуга эркиңиз жетеби чекит коюп камай тургандарды камаганга деди депутат мурадыл мадаменов ал эми башкы прокурор өткүрбек жамшитов баарын текшерүүгө жүргүзүүгө да кылмыш иштерин козгоого да эркибиз жетет деп жооп берди жогорку кеңештеги укук тартиби кылмыштуулук менен күрөш жана коррупцияга каршы аракеттенүү комитетинин мүчөсү республика ата журт фракциясынын депутаты мирлан жээнчороев бажыдагы коррупцияга жол ачкан жылчыкчалар бүтөлүшү керек экенин белгиледи эгер мындай схемалар бар болсо укук коргоо органдары так ачык маалымат берип ошондой жылчыктардын баарын ачыкка чыгарышы керек эгер кимдир бирөөнү камап ал эми жылчыктар бүтөлбөй калса анда аны дагы башкалар колдонот да бул жерде саясий эрк керек бизге азыр өкмөт ошол мыйзамдагы коррупцияга жол ачкан жерлерди жабуу тууралуу мыйзам долбоорлорун алып келиши керек жээн чороев мамлекеттик бажы кызматындагы кадр маселесине да токтолду бажыда түркүн каймана атка конгон адамдар бар эми мен алардын баарын атабай эле коеюн каймана ат деген туура өлкөдө туура мамилелер түзүлгөн жерде болбойт булар кылмыш чөйрөсү менен эле барабардай болуп калган алар көмүскө иштерге жакын болгондуктан алардын ишмердүүлүгү да кызматтары да ысымдары дагы уюшма кылмыш топтору өңдүү каймана ат менен атала баштаган ошол себептен биз күмөн туудурган адамдарды бул тармакка жолотпошубуз керек деди отузунчу май күнү укмк эки миң он экинчи жылы албек ибраимов төрагалык кылган тнк дастан ачык акционердик коомундагы коррупциялык иштер боюнча кылмыш иши козголгонун жар салган бишкек мэри албек ибраимов өзү фигурант катары каралып жаткан кылмыш иши тууралуу журналисттерден укканын билдирди анын айтымында укмк кылмыш иши тууралуу маалымдаганда ал шаардык кеңештин жыйынында болчу мен кылмыш иши тууралуу журналисттерден азыр угуп жатам ошондуктан комментарий бере албайм кеп эки миң он экинчи жылы тууралуу болуп жатат эми ал кезди эстеш керек деди ибраимов андан соң ал өз кабинетине кирип кеткен эске салсак бүгүн отузунчу май күнү укмк эки миң он экинчи жылы албек ибраимов төрагалык кылган тнк дастан ачык акционердик коомундагы коррупциялык иштер боюнча кылмыш ишин козголгонун жар салган кыргызстандагы бозумчак кенин иштеткен казакстандык казминерал бозумча компаниясынын директору миллиардер ильяз тулекеев үй камагына чыкты ага салыкты жаап жашырган кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып салык төлөөдөн качып эки миң он бешинчи жылы тогуз миң жети жүз алтымыш тоннадан ашык алтын концентратын чыгарып кеткен деген айып тагылып казакстанга кетер алдында кармалган жыйынтыгында ал салыкка төкпөй койгон элүү беш миллион сомду мамлекеттик казынага төгүп берди чүлекеев казминерал бозумчак ишканасын түзүлгөндөн бери жетектеп келет компания ала букадагы бозумчак кенин иштетет ушул илим карыпбеков аттуу жигиттин ашкере айлакер экендигине беш плюс деген баа бергибиз келип турат кайсы жерде кошомат кылып кайсыл жерде калп күлүп коюш керек экенин өздөштүрүү жагынан профессор болуп алыптыр учурда ктркны башкарып атканына үч жылдан ашуун убакыт өттү эмне болуп коомдук каналдын жетекчиси болуп келип калганы деле көпчүлүк анчейин түшүнө албай калган манас аэропортунда май талкандуу кызматта жүрүп эле анан ктркнын башына конуп калган болчу ошондон бери карай бир нече журналисттерди куугуп куугунтукка алып алдын жүрөгү оорулуу кылды буга жакында эле чынара токонова аттуу журналисттин инсульт алганын мисал кылсак болот илим карыпбеков ктркнын ичинде авторитардык режим киргизип алган анын айткан дегенине альтернативалуу пикирлерди айткан кызматкерлер болсо эле ошол замат алардын даярдаган көрсөтүүлөрү эфирден четтетилет же түрдүү шылтоо менен кызматтан кетет илим карыпбеков өзү деле жүздөгөн кызматкерлерди жумуштан айдаганын айтып мактанып жүргөнүн көргөнбүз карыпбековдун дагы бир аракетин байкабай койгонго болбойт ыйык орозо айында президент жогорку кеңештин айрым депутаттары да орозо кармап жатышканын билип ал ктркнын имаратында отуз жылдан ашуун убакыт даараткана болуп келген бөлмөнү намазканага айландырууга киришкенин уктук мусулманчылыкта жай намазды да таза жерге жайыш керек экени белгилүү анда илим мырза неге отуз жыл даараткана болгон бөлмөнү намазкана кылган атат андан башка бөлмө калбай калыптырбы ошол эле убакта анын камчысын чапкан ктркнын байкоочулар кеңешинин башчысы жыпар жекшеевге бир чоң бөлмөнү бошотуп алдына килем төшөп киргизип койгонун да кошумчалай кетели айтор илим карыпбековдун ктркдагы үч жылдан ашык убакыттагы ишмердүүлүгүн иликтөөгө алып тиешелүү баасын бере турган учур келди окшойт деп турабыз казакстандын тышкы иштер министрлиги алматы шаарындагы эл аралык аэропортто кыргыз жарандарын системалуу түрдө текшерүү боюнча түшүндүрмө нотасын жиберди бул тууралуу кыргызстандын тышкы иштер министрлиги кабарлады казак тарап нотада мамлекеттик чек ара пункттарын текшерүү коопсуздукту коргоо максатында күчөтүлгөнүн кабарлайт анда белгиленгендей жарандарды суракка алуу эл аралык террордук уюмдардын мүчөлөрүн аныкташ үчүн жүргүзүлүүдө буга чет мамлекеттерде террордук актылардын көбөйгөнү себеп болгон суракка баардык мамлекеттердин жарандары алынып жатканы да документте белгиленет буга чейин кыргызстандын тышкы иштер министрлиги алматыдагы аэропортто кыргыз жарандарын кошумча текшерүү иштери жүргүзүлүп жаткан айтып казакстандын тышкы иштер мекемесине нота жөнөткөн анда айтылгандай казакстандын тийиштүү органдары кыргыз жарандарын эч кандай түшүндүрмөсүз өзүнчө бөлмөдө сурак кылып паспорттук маалыматтарын жашаган жерин жазып алууда казак тарап ошондой эле кыргызстандыктардын телефон номерлери менен кошо уюлдук байланыш каражаттарынын име коддорун да көчүрүп алып жатышканы айтылган сурактар текшерүүлөр телефондорду кароо кыргызстандыктар казакстан аэропортундагы кыйынчылыктарга даттанышууда сиздер интернет булактарынан алынган маалыматтарга ортоктош болдуңуздар эскертсем мындай кеткен материалдар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кечиңиздер көңүлдүү өтсүн саламатта туруңуздар